Улуу жеңиш майрамы мекенчилдиктин жана элибиздин тайманбас эрдигинин үлгүсү. Парламент төрагасы Санкт-Петербургда жеңиштин 80 жылдыгына арналган иш-чарага катышты. Өлкөдө тейлөө кызматтарына мониторинг жүргүзүлүп, керектөөчүлөрдүн укугун коргоо мыйзамына өзгөртүү киргизүү сунушталууда. Башаламан коюлган бааларды көзөмөлдөө иши. Бүгүнкү күндө 200 гектар аянтка айдап себүү иштери жүргүзүлдү. Дыйкандарга кайсы түшүмдү эгүү сунушталууда. Айыл чарбадагы абал. Эми ушул жана башка жаңылыктарды кененирээк баяндап, эфирде күн жүрүш маалымат программасынын толукталган чыгарылышы. Саламатсыздарбы? Сиздер менен мен Шекер Сатыбалдыева. Бүгүн Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Тургунбек уулу Россия Федерациясындагы иш сапарынын алкагында Санкт-Петербург шаарындагы Мекен эне монументине гүл чамбар коюу аземине катышты. Төрага көз карансыз мамлекеттер шериктештигине мүчө өлкөлөрдүн парламенттеринин жетекчилери менен бирге улуу ата мекендик согуштун курмандыктарын эскерип, Ленинград шаарын коргоого катышкан кыргызстандык жоокерлерге арналган эскерүү тактасына да гүл койду. Андан соң төрага Нурланбек Тургунбек уулу Санкт-Петербург шаарында өтүп жаткан көз карансыз мамлекеттер шериктештигине мүчө өлкөлөрдүн парламенттер аралык ассамблеясынын 58-чи пленардык жыйынына катышты. Жыйында парламенттер аралык кызматташтыкты өнүктүрүүгө байланышкан сунуш пикирлер айтылып, бир катар моделдик мыйзамдардын долбоорлору каралды. Анын ичинен билим берүү, айыл чарба тармактарына тиешелүү кодекстердин, салык саясатын жана жасалма интеллектти колдонуу маселелерин жөнгө салган мыйзамдардын модельдик долбоорлору кабыл алынды. Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Тургунбек уулу Санкт-Петербург шаарындагы Таврия сарайында көз карансыз мамлекеттер шериктештигине мүчө өлкөлөрдүн парламенттеринин жетекчилери менен бирге улуу ата мекендик согуштагы жеңиштин 80 жылдыгына карата уюштурулган салтанатка катышты. Салтанатта сөз сүйлөгөн төрага Нурланбек Тургунбек уулу улуу жеңиш майрамы мекенчилдиктин жана элибиздин тайманбас эрдигинин үлгүсү экенин белгилеп, аталарыбыз көп улуттуу мамлекеттин бүтүндүгү, тынчтыгы үчүн күрөшүп, кан күйгөн согушта каармандык көрсөтүшкөн деди. Ошондой эле төрага 9 май оруктагы оор турмуштун запысын тарткан адамдардын эмгегин да эске салган күн экенин айткан төрага кыргыз элинин улуу жеңишти камсыздоого кошкон салымына токтолду. Тагыраагы кан майданга 360 миңдей кыргызстандык катышканын билдирген Нурланбек Тургунбек уулу алардын ичинен 130 миңден ашыгы курман болуп, 150 миңдей жоокер орден, медалдар менен сыйланышкан. 22 адам даңк орденинин толук ээси, 77 жоокер Советтер Союзунун баатыры атанган. Биз Дүйшөн Шопоков, Чолпонбай өңдүү баатырларыбыз менен ар дайым сыймыктанабыз. Согуштан кайтпай калгандардын элеси ар бир кыргыздын эсинде түбөлүккө сакталып, алардын ысымы урпактан урпакка айтыла берет деди. Мындан тышкары согушка катышып, ошол кандуу окуянын күбөсү болгон ардагерлердин саны жылдан жылга азайып бара жатканын өкүнүү менен белгилеп, алардын эрдигин, кийинки муун эч качан унутпашы керек деген ысымдарын эскере жүрүү зарыл экенин айтты. Кыргызстанда тейлөө кызматтарына мониторинг жүргүзүлүп, керектөөчүлөрдүн укугун коргоо мыйзамына өзгөртүү киргизүү сунушу даярдалууда. Бул туурасында монополияга каршы жөнгө салуу кызматынын төрагасы Жыеналы Орозов билдирди. Орозовдун айтымында Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Тургунбек уулунун тапшырмасынын негизинде мониторинг менен катар кардарлар үчүн шарттарды түзүү боюнча да түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөнүн билдирет. Тейлөө тармагындагы баалар жөнгө салынабы? Кененирээк кийинки материалда. Кызмат көрсөткөн тейлөө тармактары керектөөчүлөрдүн, кардарлардын укуктарын кынтыксыз аткарып, шарт түзүүгө тийиш. Айрыкча төлөм жүргүзүүдө чектөөлөр болбошу шарт. Монополияга каршы жөнгө салуу кызматынын өкүлдөрү борбордогу чаштарач, дүкөн баштаган тейлөө көрсөткөн жайларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, кеңсеге кирген кардарларга төлөмдү жүргүзүүнүн 3-4 мүмкүнчүлүгү жеткиликтүү болушу керектигин маалымдоодо. Силер кардарлар келсе, кардарларды накталай акча менен алсаңыздар болот, накталай эмес акчалар менен алар төлөйсүзсе, ошолордун укуктары бар. Жана бизде эме болгон QR код, силер QR кодду даярдап мындай бир дугалга чаптап, же болбосо бул жерге табличка кылып коюп коюшуңар керек да. Эгер төлөм жүргүзүүнүн эрежелери сакталбаса, айыппул салынарын эскерткен антимонополия бул боюнча 2024-жылы жалпы 150 миң сомдон ашык айыппул салынганын, бирок түшүндүрүү иштерине басым жасаларын билдирет. Кардарлар өздөрүн негизи акчалай төлөп атканда мындай эме кылбаш керек да.
чектөө болбош керек. Аларга шарт түзүп бериш керек. Шарт түзүп берген кандай? Накталай акча болсо накталай акча менен төлөсө болот, карточка болсо карточка менен төлөсө болот, же болбосо телефондон QR код аркылуу төлөгөнгө дагы 3-4 мүмкүнчүлүктөрүн баарын түзүп бериш керек да. Эгер деле ошолордун бирөөсү бузулуп кала турган болсо, аларга укук бузуулар кодексинин беренесине ылайык айып пулдар каралган. Айып пулдун көлөмү 1000 сомдон 5000 сомго чейин каралган. Керектөөчү антимонополияга сатып алган буюму же башка кызматтар боюнча арыздаттануусун 14 күндүн ичинде билдириши керектигин кошумчалады. Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Тургунбек уулунун тапшырмасынын негизинде монополияга каршы жөнгө салуу кызматы өлкөдө тейлөө көрсөткөн тармактарга мониторинг жүргүзүү менен катар түшүндүрүү иштерин жүргүзгөн. Кызмат көрсөткөн тармактардын орточо баасына талдоо жүргүзүлүп, ушул эле баалар Түркия, Орусия, Казакстанда кандай экени аныкталган. Төраганын берген тапшырмасынан кийин бардык мынау чач тараштардын Кыргызстан боюнча орточо бааларын аныктап чыктык. Аныктап азыр ал боюнча талдоо жүргүзүлдү. Анан мурунку жылдарга салыштырмалуу канчалык өскөн жана кандай факторлор ага таасир эткен. Андан тышкары ошол эле кызмат көрсөтүүлөрдүн ошол Турцияда баасы кандай, орточо баасы, Москвада орточо баасы кандай, Казакстанда орточо баасы кандай, алардын баарын аныктап чыктык. Аныктоодо чач тарач салондордун кызматы аймактарга салыштырмалуу борбордо жогору экени такталганын айтып, кафе, ресторандардагы 10-15%га чейинки үстөк боюнча буларга токтолду. Керектөөчүлөрдүн укугун коргоо мыйзамында кошумча кызмат көрсөтүү деген азырынча негизинен уруксат бар да. Юридикалык бөлүмдөрдүн баарына тапшырма бердим. Төраганын тапшырмасынан кийин ушул мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү сунушу боюнча. Андан кийин гана ошол кошумча акы алуу маселесин токтотуш керек да. Буга чейин жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Тургунбек уулу Кыргызстанда тейлөө кызматтарынын наркы дүйнөнүн айрым ири шаарларына караганда кымбат экенин айтып, монополияга каршы жөнгө салуу кызматынын төрагасына бааларды көзөмөлдөп мониторинг жүргүзүү тапшырмасын берген. Биздин Кыргызстанда, анын ичинде борбордо тейлөө кызматтарынын баалары өтө кымбаттап кеткен. Бул жерде рентабелдүүлүктү караш керек. Ошол эле кафе, ресторан, чач тарач, такси кызматы, жана башка тейлөө кызматтарынын бардыгы мындай эби жок кымбаттап кеткен да. Силер ушулга бир сыйра мониторинг кылышыңар керек. Сөзсүз түрдө. Азыр биздеги баалар дүйнөдөгү мегаполис шаарлардан ашып кеткен учурлар. Ошол эле Стамбулдан, ошол эле Москвадан кымбат тейлөө кызматтарынын баалары. Бул боюнча иш алып барып жатканын билдирген антимонополия кызматы керектөөчүлөрдүн укугун коргоо мыйзамына өзгөртүү сунушталып, экономика министрлиги менен биргеликте даярдалып жаткан бул документ парламентте колдоо тапса, ыксыз бааны көтөрүү, кошумча сыйак алуу деген маселеге чара көрүлүп баштаарын билдирет. Акылай Маратова, Аскар Улан уулу, New TV. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев Талас облусуна болгон иш сапар учурунда район акимдери, айыл өкмөттөрү менен жыйын өткөрдү. Ведомстводон маалымдашкандай, жыйында министрликтен артыкчылыктуу 5 багыты жана мамлекет тарабынан дыйкандарга каралган жеңилдетилген каржы булактары, айыл чарбасын каржылоо 13 долбоорунун алкагында өсүмдүк өстүрүү, мал чарбачылык, сууну үнөмдөөчү технологиялары, бириккен товар өндүрүүчүлөрдү каржылоо долбоору тууралуу кеңири маалымат берилди. Эске салсак, бириккен товар өндүрүүчүлөрдү каржылоо долбоору 2025 жылдан тартып ишке кирди. Аталган долбоордун максаты жеңилдетилген кредиттик каражаттарды берүү жолу менен кичи товардык өндүрүштү ирлештирүү процессине дем берүү жана бириккен айыл чарба товар өндүрүүчүлөрүнө мамлекеттик колдоо көрсөтүү болуп саналат. Долбоор жалпысынан 60 ай же болбосо 5 жылда иштеп, республикалык бюджеттен жана айыл банк, элдик банктар тарабынан каржыланат. Белгилей кетсек, Бакыт Төрөбаевдин Талас облусуна болгон иш сапар учурунда бир нече кайра иштетүү ишканалары, суу объектилери ачылып, элеттиктер менен жолугушуулар өттү.
Бүгүнкү күндө өлкөдө жазгы талаа иштери башталып, иш кызуу жүрүүдө. Алсак жалпы 200 гектар жерге айдап себүү иштери жүргүзүлгөн. Бул тууралуу Айыл чарба министрлиги билдирип, быйыл кайсы түшүмгө көбүрөөк басым жасалганын жана дыйкандарга кандай жардам көрсөтүлүп жатканын айтты. Бирок дыйкандар үчүн эң маанилүүсү үрөн, техника жана күйүүчү май менен камсыз болуу, жардам алуу. Кесиптешим дыйкандар менен баарлашып, жазгы айдап себүү иштеринин жүрүшү менен жеринен таанышып келди. Бүгүнкү күндө Сокулук районунун Манас айыл аймагындагы Фрунзе айылында жазгы талаа иштери кызуу жүрүүдө. Аймак үчүн негизги айыл чарба өсүмдүктөрү арпа, беде, буудай, жүгөрү болуп эсептелет. Айтсак, аталган айылдын тургуну Акрор Факиров быйыл 20 гектарга жүгөрү айдоону пландап жатат. Бирок ал учурда жер катып кеткендиктен жерди жумшартуу иштерин жүргүзүп, 1-2 күндөн кийин гана жүгөрү эккенге киришерин айтты. Бул жерге 20 гектарга жүгөрү эгели деп атканбыз. Жер кичине катып кеткенден азыр диске салдырып жатабыз. Жаңы МТС'ин жардамы менен гана жакшы болуп калды. Буга чейин арпа эгилгенде, арпа айдаган былтыркы жылы. Кыргыз мамлекеттик асыл тукум заводунда талаачылык бригадиликти 10 жылдан бери аркалап келе жаткан Жамаледин Жаянбаевдин айтымында, дыйкандар буга чейин эскилиги жеткен техникалар менен жерлерди айдап, бир топ кыйынчылыкта жаралып келген. Бирок заводко азыркы тапта 10 даана жаңы трактор келип, иштери бир кыйла жеңилдеп, айдап себүү иштери өз убагында аткарылууда. Аны менен катар Жаянбаев дыйкандарга дагы кандай жардамдар көрсөтүлүп жатканына токтолду. Бүгүн дыйкандарга жер айдоо себүү иштерине эң чоң жардамды биздин МТС берип атат. Анан акча тыйын жагынан да буларга пайда болду. 30%ке арзан айдап атышат. Бул өзүнчө эле бир жакшы оокат болуп калды дыйкандар үчүнчү. Мисалы азыр 5,5-6 миң сом 1 гектар жерди айдаган. Негизи 6 миң сомда 5,5 ретке. Биздикини болсо бүт эмени амортизаторду чыгарып, балдардын иштеген айлыктарын чыгарып, ана лизинг компанияга определенный бир сумма төгүп туруш керек экен. Ошолорду расчетун чыгарып, минимальный пайда менен 4 миңге түшүрүп коюшту жерди айдаганда. Бул сугат оор жерде. Ал эми Багара деген жерибиз болот, суу ичпеген. Ал жерлерде болсо 3,5 миңден айдаганга, аягы эми кичине жеңилирээк болот да айдасыз. Мындан сырткары Жамаледин Жаянбаев суат суу боюнча да кеп козгоп, негизи Кыргызстанда суу жетиштүү экенин, бирок талааларга жетпей калганын айтат. Ал тургай Айыл чарба министри өзү дагы бул аймакка келип, ар бир дыйкандын жерине суу кенен жеткиликтүү болушу керектигин тапшырма берип кеткенин айтты. Аны менен катар Жаянбаев айыл чарбадан атайын адистер келип, дыйкандарга окутуу иштерин жүргүзүп жатканы жакшы көрүнүш экенин, бирок мындай иш аракеттери мындан да күчөтсө жакшы жыйынтык болот деген пикирде. Дыйкан деген ким? Муну түшүнсөңөр болот. Кечээ эле мен тракторист болуп иштеп аткам. Кечээ эле башка бирөө сугат жолу эле жүргөн адам, же болбосо мугалим болуп жүргөн адам, же башка кызматтарда жүргөн адамдар бир күндө эле фермер болуп калбадыкпы? Үлүш берди бизге, мына жериңер иштегиле деп. Анан баары эле агроном эмес да. Агрономдук тажрыйба Кыргызстанда акыркы убактарда азайып кетти. Жакшы көзөмөл болбой калды. Жер кичине өзүнүн баягы берчү түшүмүн бере албай калды. Кыскасы агрономдук көзөмөл начар болуп калды да. Өлкөдө жазгы талаа иштеринин башталганына 2 айдын жүзү болуп калды. Ага ылайык бүгүнкү күндө жалпы 200 гектар жерге айдап себүү иштери жүргүзүлгөн. Бул боюнча Айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жайы министрлигинин өсүмдүк өстүрүү жана багбанчылык бөлүмүнүн башчысы Туратбек Идрисов айтып, быйыл май өсүмдүктөрүнө жана андан тышкары тропикалык мөмө жемиштерге басым жасалып жатканын билдирди. Анын ичинен апельсин, мандариндин көчөттөрүн Түркиядан алып келип, Баткенге өстүрүп, сыноодон өткөрүү боюнча иштер башталган. Эгер жакшы жыйынтыктарды берсе, келерки жылы айдоо аянттары көбөйтүлмөкчү. Бүгүнкү күндө ошо почти 200 миң гектарга жер айдалып себилип калды. Анын ичинен жаздык буудайды алганда 60 миң гектар буудай себилип калды. 120 миңде арпа, 4 миңге жакын кызылчасы, 1000 гектарга жакын өсүмдүк майы себилди. Андан сырткары ошо 4 миңден ашык жүгөрү өсүмдүгүн себип калдык. Бүгүнкү күндө ошо көл өрөнү менен талас өрөнү ошо жаңыдан башталып, ошо кызуу жүрүп атат. Жер семирткичтерди алганда бүгүнкү күндө ошо 62 миң тонна жер семирткич ташылып келинди. Анын 20 миңдей бүгүнкү күндө бардык сатуу пункттарда бар.
Аны менен катар Айыл чарба министрлиги дыйкандардын чоң бир көйгөйүнө айланган күйүүчү майлоочу каражаттар менен камсыз болгонун жана техника жетиштүү экенин, ошол эле учурда дан өрөндөрү боюнча дагы маселе жоктугун билдирүүдө. Алина Жапаркулова, Ерлан Кыдырбеков, Нью ТВ. Бишкектеги Славян университетинде Ички иштери министрлигинин күзөт кызматы балдар арасындагы ар кандай терс көрүнүштөрдү алдын алуу максатында жаңы муун жаркын келечек, таза муун коопсуз келечек аттуу кезектеги жаштар форумун өткөрдү. Иш-чаранын негизги максаты жаштарды жакшы жолго багыт берүү, кылмыштуулукка барбоо жана зомбулуктун, экстремизмдин, баңгиликтин алдын алууга багытталган туруктуу баалуулуктарды калыптандыруу. Иш-чарага белгилүү дарыгерлер, спортчулар жана ырчылар катышып, жаш муундун өкүлдөрүнө өздөрүнүн турмуштук тажрыйбалары жана мотивациялык окуялары тууралуу айтып беришти. Ал эми Ички иштери министрлигинин күзөт кызматынын башчысы мындай иш-чаралар жаңы муунду тарбиялоого олуттуу салым кошот деген ишеними чоңдугун белгилеп, ага ылайык бул форум Кыргызстандын башка облустарында жана райондорунда улантылаарын билдирди. Күзөт кызматы азыр көрүп атасыздар, жалпы аймакта, республикада, аймактарда, областтарда, райондордо ушул биздин жаштарга арналган иш-чаралар өткөрүлүп атат. Ошондуктан биз дагы ошо биз күзөт кызматы дагы планга койдук элек. Ана бүгүнкү күнгө туш келди. Эми бүгүнкү мына форумубуздун аталышы ошо жаркын жаңы муун жаркын келечек, таза муун коопсуз келечек деп темада болуп атат. Ошондуктан максаты ошо мына биздин жаштарыбызды, мектепте окуп аткан балдарыбызды жакшы бир жолго түздөө. Кыргызстанда бетин толук жаап жүргөн, ушундан улам анын ким экени аныкталбаган адамдар мамлекеттик жана муниципалдык имараттарга, мекемелерге киргизилбейт. Бул талапты бузган учурда айып пул салынат. Бул тууралуу президентке караштуу дин иштери жана этностор аралык мамилелер боюнча улуттук агенттиктин кызматкерлери Бишкек шаарынын 1-май районунда жүзүн жаап жүргөн адамдарга байланыштуу түшүндүрүү иштери боюнча жыйын учурунда айтты. Ага мамлекеттик жана муниципалдык органдардын кадр иштери боюнча түзүмдүк бөлүктөрүнүн өкүлдөрү, укук коргоо органдарынын кызматкерлери жана дин кызматкерлери катышты. Жыйында кишилерге мыйзамдын талаптарын туура жана түшүнүктүү жеткирүү жолдору да талкууланды. Президент Садыр Жапаров быйыл январь айында дин тутуу эркиндиги жана диний бирикмелер жөнүндө мыйзамга кол койгон. Бул документке ылайык үймөй кыдырып даават айткандарга, коомдук жайларда жүзүн жашырган кийим кийгендерге 20 000 сом айып пул салынат. Быйыл илим күнү Кыргызстандын медицинасынын өнүгүшүнө салым кошкон көрүнүктүү окумуштуу дарыгер профессор Зыфар Игембердиевдин 117 жылдыгына арналып белгиленүүдө. Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясында өтүп жаткан 62-чи эл аралык илимий практикалык конференцияда окумуштуунун эмгектери талкууланып, болочоктогу дарыгерлерге маалымат берилди. Иш-чара эл аралык деңгээлде өтүп жаткандыктан конференцияда мындан сырткары башка өлкөлөрдөн келген коноктор менен биргеликте медицинадагы актуалдуу маселелер, анын ичинде ооруларды алдын алуу, хирургия, фармакология, стоматология сыяктуу бир катар темалар талкууланды. Зыфар Игембердиевдин кыргыз саламаттык сактоосуна, медицина илимине кошкон салым өтө чоң. Ошондуктан азыркы биздин студенттер, жаш окумуштуулар бул кишинин өмүр баяны менен кылган иштери менен таанышып, билип жүрсүн деп өткөрүп атабыз. Ал кишинин биографиялык маалыматтары, ал кишинин кылган иштери, эмгектери, өмүр баяны азыр ушул жерде талкууланып, бардыгына маалымат берилип атат. Андан тышкары конференцияга алыскы Европадан, Россиядан жана коңшу өлкөлөрдөн көптөгөн окумуштуулар келип, илимий дискуссия, талкууларга катышып, өздөрүнүн жетишкендиктери менен бөлүшүп атышат. Бүгүнкү көрсөтүүбүз мына ушундай жаңылыктар менен жыйынтыкталат. Дем алыш күнүңүздөр көңүлдүү улансын, саламатта болуңуздар.